Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку төрт сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана өзүңөрдүн аккаунтуңарга киргениңер менен бул жерден силерге бонус катары бир ушундай колесо фортуны айлантканга мүмкүнчүлүк берет. Ушуну айлантсаңар болот. Мына, мага 10 цент түштү. Так, бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн 10 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 10 доллар турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 14%ин тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 28 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 18%ин тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 88 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 20%ин тапсаңар болот. Бул жерден VIP терди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акча салуу үчүн «Дом» деген жерди басып, «Перезарядка» деген кнопканы басабыз жана бул жерден USDTны тандайбыз дагы, ушул адрести копировать кылып алып, ушул адреске USDT криптовалютасын ар кандай криптовалютный кошелектордон которобуз. Мисалы, 10 доллар которуш керек болсо, 10 USDT которобуз дагы, бул жерге кирип, «Пополнение завершено» деген кнопканы басабыз жана күтө турсак, текшерип туруп, балансыбызга акчаны салып коюшу керек. Андан кийин VIP 1дин заданиясын аткаруу үчүн «Доходы» деген жерди басып, анан «Начать количественную оценку» деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, процесс башталды, азыр уже иштелиши керек. Мына, достор, көргөнүңөрдөй, акча түштү, 1,4 доллар таптым. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Пригласить друзей» деген жерди басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 12%, экинчи уровень 2% жана үчүнчү уровень 1%. Так, эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Ал үчүн биринчиден Trust Wallet кошелегине кирип, адрести копировать кылып алышыбыз керек. USDT, получить, копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, бул жерден «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Бул жерге канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. 1.5 деп жазам. Ортоңкусуна азыркы адрести коебуз, эң астына паролду жазып туруп, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Мына, көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды, балансымда 0,0 доллар болуп калды. Эми болсо мен Trust Wallet кошелегине кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 34,7 доллар турат, достор. Көргөнүңөрдөй, балансым 36,2 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.